Ассалому алейкум, туугандар, мекендештер, замандаштар, деги эле такси жамааты. Экономдон баштап элитке чейин, майбахка чейин батл кылууну чечтик. Сүйлөшүп жүргөн элек көптөн бери. Былтыр, бир жыл мурун кылганбыз, билесиздер. Батлда ар кимисинин арендасы кемитилет, туугандар. Өзүнүкү, мен өзүм машинам деп экономдоолар айтты, бирок только арендадан кемитип, арендадан сырткары канча акча калат чисто. Азыр тем более жаңы жылдык суета болуп атат, праздничный заказ көп. Майбахтан ошол 13 000 кемитсек, мисалы, бизнестен 5000ди, комфорт плюстан 3000, ошо эконом ошондой кемитип, чисто 10 саатта канча иштейт, ошол жөнүндө бүгүн видео болот, туугандар. Лайктан басып, комментарийден жазып, колдоп койсоңуздар жакшы. Мен планым 10 саат, 6да баштайбыз, таңкы саат 4кө чейин иштейбиз, 10 саат, 6дан 10го чейин, 12ге чейин берген заказын алып жабам дагы, ондон кийин мой райондо иштейм. Мой райондо, туугандар, билесиздер, бизнесте өзү негизи 29% алса, мой райондо дагы 9% алат, бул 38%. Ошентсе дагы центрде, мой райондо негизи жакшы да, узак кетпейсиң, комиссия көп бересиң, почти пополам деп кой бензин эсептегенде. Ошентсе дагы мой райондо кандай, ошо менен ошондой план кылып атам. Ар ким ар кандай иштейт, промокод колдонгонго болбойт. Ушул, туугандар, ийгилик. Азыр машинаны тазалап жуудук, саат 6да собр, анан чогулуп алып, кечинде дагы бир жерге чогулуп эсептеп чыгарабыз. Куттуктайбыз, байке, байтериңиз кут болсун. Күткөн күн келди, жаным куш болуп талпынган тагдыр мага аруу жанга туш кылып ак сунган. Өзүң барда өчпөгөн, а сен ынагымсың, караңгыны жарык кылып нур сунарымсың. Сенсиң жалгыз жүрөккө буйрук берип, дүйнөмдү бүтүн башкара алган. Күткөн күн келди, жаным куш болуп талпынган. Урматтуу мекендештер, Кутулуш компаниясы Москвадагы офиси. Азыр Аман байке келди, оформление кылып атабыз. Шарттары өтө жеңил, договор сом менен түзүлөт, 1 миллион взнос менен 7 жылга, калган суммасын 7 жылга бөлүп бердик, рассрочкага алды. Куттуктайбыз, Аман байке, дагы бир жолу. Жеңил төлөп алыңыз, берекелүү үйлөр болсун. Айтканыңар келсин. Ошо биздин офис Профсоюзная улица, 56-, Черри Тауэр деген деловой центрде, метро Новый Черемушкиден чыккан эле, 12-этажда биздин офис жайгашкан. Келип маалымат алып, кандай вопростор болсо, биздин офиске кайрылсаңыздар болот. Иш баштаардын алдында бир кофеден бастыралы, ушунун күчү менен иштесек. Абай, эмне алдың, американо, латте? Соната комфорт плюс, Черри Тиго комфорт плюс, бизнес и бизнес, экөөнүн жылы окшош, бир жылда. Оптима Болот ТВ комфорт, жылы эски, 2017, ошон үчүн комфорт болуп коем. Ошондо баарына майбах кызыкпы? Жылы канча бунун жылы? 19. 19. Кофе койсо болобу? Мен линия кылып койбоймунбу сразу? Базар жок. Мага все равно бербейт. Бежевый салон. Ичи, бунун ичи бир ичи. Присоска турбайбы? Бунун ичи бир комната го. Центрди көзгө кетишти. Мына Кузьминкиден бир заказ берди, билбейм, ана центрди көзгө эле кетип калышты го. Мен линия коюп койсом, бир заказ берди. Биринчи заказ «Открой дверь самостоятельно» дейт го. Биринчи заказды алдык. Анда саат как раз 6дан 6 мүнөт өттү. 10 саат, эртең менен 4кө чейин иштейбиз, 4төн кийинки жабылган заказ эсептелбейт. Туугандар, билесиздер, оклейка центр ачкам. Ал жерде оклейка кылсаңар болот, брендирование, белый, желтый, баардыгын кылсаңар болот, тонировка кылсаңар болот, фараңарды защитный фара менен пленка кылып койсоңор болот, немелерди, фаралардычы, царапина болбош үчүн. Химчистка бар, полировка фар бар. Так, мына подъездден чыгат, турат. «Открой дверь самостоятельно» дейт. На месте. Здравствуйте. На Большую Садовую, да? Да. Мейк культура. Если будет по желанию, по поездке скажете, да? Хорошо. Көк, кызыл бекен жолугуң, түсүн көрбөй оорудум кышта калган. Биринчи заказды жаптык буюрса. 36 мүнөт деп берди эле, бирок немеде жаптык, 41 мүнөттө жеттим. Суббота күнү пробка болбош керек эле, эмне болуп атат билбейм. Именно Садовыйдын ичинде коэффициент жок. Мынан карагыла, азыр ону Белорусский жака өтөлү, ошол жакта коэффициент бар. Мен өзүм балым 14 эле меникичи, бирок детский кресло кошуп ийдим бүгүн, кичине болсо да приоритет болсун депчи. Детский креслонун фотоконтроль өткөндөн кийин 3 балл кошуп берди, азыр 17, ошондо 17 сантиметр, ой, 17 балл да. Перевозка домашнего животного деп беришет мына лесная деподончу. Келсең, жок да, бул жерде парковка койгонго место жок. Бул жерде мындай такап туруп багажникти ачып коелу эми, башка айла жок. Долгоруковскую едем, да? Это вот кайф заказ, туугандар. Кайф. 3 минута, 4 минута, 1100. Даяр бол тагдырдын батканына, даяр бол жолуңдун таштагына, даяр бол. Бул заказды 9 мүнөттө берди эле. Пробка Москвада. Видеодо көрсөңөр, вообще 500, 560 сом дейт. Это же вообще 18 минутта 500 сом. Буга промокод деле бербейт. 15 мүнөттөн ашык болбосо, о, кийинки заказ цепочка заказы менен дагы алдым. Бул каяка экен эми бул? Интересно да бул. Издеп кел. Здравствуйте. Даяр бол, алданба көркөмүнө, алданба көркөмүнө. Даяр бол асқадан құлағанға, даяр бол ескі үйдей урағанға, даяр бол көнө бер турмуш ушул, даяр бол. Короче, кызып атат центрде майда заказдар. Вообще 10 мүнөт, 10 мүнөт деп берет, бирок 10 мүнөттө эмес, аны 15-20 мүнөттө жеткизип атасың. Ошол эле 500-600 сомдон заказдар болуп атат. Эки заказ 500 сомдон эки заказ жаптым. Бирөөсүн вообще 15 мүнөттө, бирөөсүн 20 мүнөттө жеткиздим. А так километраж аз эле, бирок пробка жолдо мына карларды көрдүңөрбү, ошо убрать этти эле, эч ким тазалабай атат. Үйүп коюшкан, тазалаган адам жок. Буну техника өйөт, а беркинде дагы техника тазалап атат. Мына ручной тазалаган адам жок да. Баю сезим артта калып, балалыктан өттүкпү, жан дүйнөмдүн ару таза табышмагын төктүкпү. Элецкага келип калдык, метродон Мадедовская жака. 30 минута 1384 дейт. Центрде коэффициент кичине күйүмүш болуп атат, бирок все равно кечегидей күйбөйт. Кече жестко күйүптүр. Кече пятница күнү. Пятница күнү корпоративдер болот да, а суббота күнү особо корпоративдер болбойт. Отдельно болушу мүмкүн. Пятница күнү иштен кийин корпоратив болот да, ошого пятница жакшы болуп атат. Ошого азыр временно жаңы жылга чейин 15 күн ночной сменага өтүш керек. По деламды коебуз, центрге тебебиз, 30 мүнөттө центрге барат экенбиз. Ата энемдин ак эмгегин актагандай болоюн. Өкүнбөймүн, өкүнбөймүн кайра. Павшинага келдик, Павшино, Красногорсктун үстүнө. Немени, 36 мүнөттүк жол эле да, 1,36 коэффициент мененчи. Кузнецкий мост тосуп ташташпадыбы, гадина, гады, гады, гады. 15 мүнөттө туруп калдык. Кеттик кайра домойду коюп туруп центрге урган. 23:36 өттү. Жандай асыра күч берчи, кубат бер, кубандырып турайын. Кубалашып кубат менен куттуу үй курайын. Ак берчи, акыл бер. 16 минут, 1600. Клиенттерди вообще алып келип, жеткизип, түшүрүп койдум. Навигаторум келбей атат вообще, оякта алып кетти, оякта жүрөт. Мен клиентине алып келип жеткизип койдум. Локацияны өчүрдүм, очистить кеш кылдым. Мынау Красносельская метро жакта жестко катып атат. Азыр бул 963 сом экен 10 мүнөткө. Жапсам, аз жаап коет да, азыр 500-600 сом кылып жаап таштайт. Локацияны качан оңдошот, билбейм. Тойгоз дейин. Перезагрузка алып жандырайын эми муну, айла жок. Жүрөгүмдүн сезиминен аша албадым, аны билем. Саябакта сырдашып турдук биз да айлуу түндүн жарыгында. Саябакта сырдашып турдук биз да айлуу түндүн жарыгында. 5000 чистыйбы? Чистый экен. Акыркы заказды наличка заказ жаптым. 5000 берди, 3600, 3500 даш бердим. А так өзү 1415. Ну, 1500ге келдим деп кой, грубо айтканда. 1415 Таганка алып келдик. Саат 3:44 өттү. Болду, уже бүттү. Саат 3тө уже топтолобуз деп баштаганбыз. Бул жерде азыр Майбахтын оозун жабыш керек. Ушундай. Комфорт плюспу, экономбу биз жапсак дагы вообще базар жок. Себеби Майбахты иштегендер өзүнчө бизнес уже не тот, бизнес уже не то, бизнес не так, как раньше деп эле ушинтип бирдеме сүйлөп атышпайбы, комментарий жазышат. Майбахтын оозун жабыш керек. Азыр барганда эконом жабабы, комфортпу, комфорт плюспу, кимиси жапса дагы жагат бизге. Ошол. Эми Майбахты иштегендер бизде көбөйүп калды, Кудайга шүгүр эле. Бирок үстүдөн карайт, башка жактан карайт да. Бирок Майбахтын Болот. Болот. Все, баштадыкпы? Садись. Болду эми тезирээк. Кыскасы, 6дан саат 4кө чейин ойнодук. Иштедик, 10 саат. Бул жерде элиттен эң высокий тариф Нурия болду, Майбах, Мирбек премьер BMW семерка, анан кийин үч бизнес, үч комфорт плюс, бир комфорт, бир эконом. 10 машина болду кыскасы. Эң биринчиден баштайынбы, акырынан баштайынбы? Акырынан баштайсың. Акыркысы Куба такси. Бул жерде элиттен 13 000 кемиттик аренда. Премьерден 8500, бизнестерден 5000, а бизден комфорт плюстан 3000, комфорттон 2500, экономдон 1700 кемиттик как аренда. А көбүнү А эмеден Майбахты айтпадыңыз, канча кемиттик? Майбахтан 13 000 кемиттик. 13 000. Деп айтты го. Менин арендам 11 000. Все, все, дальше, дальше. Акыркы, эң акыркы орун Куба. Кемиткенде 4700 иштепти 10 саатта. Таза. Аренданы кемиткен. Кол чаап койгула. Бул 10-место. Тогузунчу место Актан бизнес, 6900. Нормально, нормально, жетет. Сегизинчи место Элит. Майбах. 7000 иштептир, 7090. 10 саатта. Ооба, 10 саат. Жок, мындай Всё, тихо. Жетинчи место. Таза иштептир. Кыргыз в деле, 7600. Канчанчы Бизнес, орун? Тоже бизнес, жетинчи место. Жетинчи место. Алтынчы место Болот ТВ комфорт, 7800. Молодец. Бешинчи место Абай комфорт плюс, комфорт плюс, 7900. 100 рубль, э? Бул таза туурабы? Ооба. 100 рубль разница. Абай болду, Абай бешинчи болду. Төртүнчү место Тилек комфорт плюс, 7960. 200 рубль разница. Айта берейин. 100 рубль. Тихо, тихо. Үчүнчү место Расул эконом. О, мына эконом рулит по-любому. 8900. 8900. Эконом рулит. Экинчи место BMW семерка премьер, 9700. Биринчи место ким экенин билесиңер, э? Айтып коеюн мен. 10 700. Мен бирок 12ден кийин мой район иштедим да. Эми анын мейли, сиздикинен аренда 500, 5000 минус болду. Кемитти, кемигенден кийин мага таза 10 700 калды, ошол. Все, куттуктайбыз. Эми өлөң кетсин, просто мен ачкан жокмун да, атайын кетмек. Базар жок, ошого. Красавчик. Ошого комфорт, комфорт плюс деп айтышат го. Жок, бул жерде андай эмес, лотерея бул жерде. Бир күн сен заказын, заказ сонун бере берет, клиенттин шарты чыгат. Бир күн болсо вообще чыкпай, отмен болуп кетет, убара кылат сени. Бул мындай эмес. Ошондо. Майбах го бул, тиктокто отурду кечки. Бир күн болот, бир күн болбойт. Жок. По-любому эконом Эконом. болуп калды. Эконом рулит по любому. Эмне деген сөзүңүз бар эле, брат? А? Эконом в моде. В любой погоде. Эконом в моде при любой погоде, по любому. О, тукага тыгылып калсаң да, жанагыдан эконом өтөт. В общем, Чыгарып кетет сени. Комфорт деле нормально, бизнестерден деле өтөт дегенде, э? Ооба, комфорт деле. Плюс менен. Эми Бирок өзүң по-любому. Эми өзүң мактабасаң, башка бирөө сени мактайт. Эч кимге айта албайт. Э, те, Адик братанга орусча бир эки сөздөн сүйлөп Бирок койгула, э. по-любому комфорт ни туда, ни сюда. Э, давай, э, орусча контентке бир эме кылып коюңузчу, брат. Могу костюм шымчандарды тартып. Вот это да, вот это. Орусча сүйлөп Мен тилим сынып калат, өзүм сүйлөп. Аргенге, аргенге. Бир сүйлөп. Мен катышпайм да. Мощно сүйлөйсүз, братан. Мен Эми катышпайм. тилим сынып калат. Нормально, интересно болот, братан, просмотр нормально, бомба болот. Орусча. Первое место, вот это. Первое место вот это. Же, братанга берчи примерге. Пример. Э, братан, бир туруп. Бир список. Непонятно. Орусча, орусча. Премьер жолдон кошулду и эконом жолдон кошулду. То есть чогулганга барган жокпуз. Бирок эмнеде полный эсептедик 10 сааттыкын. Обложка азыр кандай кылып? Аман братан, бул жерде турап коеюн. Ооба. Как раз төрттөн көп келген да. А такой же. Э, баштадыңарбы? Болбой алды. Мен ойлойм сени эстеп, ойгонуп таттуу уйкудан. Сенден алыс кетпей, байланып турам тушуңа. Бир гана жаным сендей. Сагынсам, тосчу жолумду, от жалынды да сезбей, кармасам назик колуңду. В Красногорск едем, да? Да, тут еще больше пробок. Ага. Текинжай.